Bir yüzde ulan Davos. Şemşemli de bu. Bir şemli. Çarmatan çarmatan ay tahtı, ay tahtı. Çadırlaşıp çadırlaşıp ay tahtı, ay tahtı. Uçuk uyup biz geldik, uçul uyup tuş geldik. Uçuk uyup biz geldik, uçul uyup tuş geldik. Tereke, tereke, uşul uygu tereke, tereke. Biz yarayız kereke, ahmanından beri vay. Ak batana gele vay, aylanayın, aylanayın, aylanayın cereke. Caramazan, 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 cal pekin, cal pekin. Caramazan, caramazan, anı kırgı sal tekin, sal tekin. Салтын билген жигиттер кыргызымдын бар экен. Салтын билген жигиттер кыргызымдын бар экен. Ата салтын бизге калтырган. Айланайын кыргыз халкында. Атпайлатын тереке, тереке. Ушул үйгө береке, береке. Жарайбыз кереке, ахманыңдан бере бой, ак батаңа келе бой, айланайын, айланайын, айланайын жеңеке. Айланайын, айланайын, айланайын жеңеке. Hey hey, kalçalar. Assalamu alaikumlar. Gelinizler. Hoş geldiniz sizler biz dediğimiz. Hoş geldinizler. Törgü açığınızlar. Gelinizler. Caramazançılar gelgen iken ay. Gemdir çayınlay. Mompası da acık pop kalmadı. Demeyim be. Gelinizler. Kanday gelinizler. Salamastar. Salamastar. Hoş bak olsun. Görgü düz kaptan konuştavuz. Bayram kut olsun. Barışlar bir de olsun. Kırgızımdın saltın, kırgızımdın arkımı olap. Allah uçtu. Atından ataş gerek. Adamsın badam çıcaş. Жакшы турмуш өзүлө келе бербейт, жан дүйнөгө тең көрүш жасаш керек демекчи, ушинтип кыргызымдын салтын улап, кыргызымдын наркын улап, эш каклап, жарамазан бири менен кирип келип калдык. Кичээ эле той алып барган окшойсуз. Ой, азаматсыздар. Демек, азыр Ороза айында ушундай жумуш менен алексиздер. Кененирээк айтып берсеңиздер, кайсыл жактарга барып атасыздар? Алгач биринчи сиздер менен таанышып алалы, менин атым Нияз, кесиптешим Таттыбүбү, жарамазанчылар менен таанышып алалы. Ооба. Менин атым Дүйшөбек Шуңкарбек. Искусство университетинде 4-нчү курс актёрскийде окуйм. Азаматсыз. Сиз менен Сапарали уулу Рахматали. Мен да ошо Искусство университетинде учитель музыки деген факультет бар, ошодо окуйм 2-нчү курсун. Мен болсо Кадыралиев Нурсултан, ошол эле университетте фольклор кафедрасында 2-нчү курста окуйм. Жалпы жондон жарамазанчылар. Куш келипсиздер, аябай кубанычтабыз. Негизи ушу жарамазанды азыр шаар жергизинде анча байкабайм, бирок айыл жергесинде барып калганда жаш кезибизде биз кичинекей кезибизде ушундай аккордеон менен комуз менен силер айтчусуңар. Мен кичинекей кезимде. Анан кийин ушундай бир шанга бөлөнүп, анан кийин чакырып ушундай коноктоп сонун өтчү да. Бүгүнкү күндө ошол нерсени калтырбай келаткан экенсиздер, азаматсыздар. Ал эми мындай чындап эле үйлөргө кыдырып айтып көрдүңүздөр. Негизи тааныштарыңдан сырткары. Таныштарыңдан сырткары чыга элекпиз. Анткени биз өзүбүздүн жумушубуз бар. Чайканада эмнелерде иштейбиз. Ошол жака барып, ошол жак менен байланып калганыбызга байланыштуу ал жака анча колубуз бошобойбуз. Бирок биз менен кесиптештерибиз чыгып айтып келип атат. Баштыктарын толтуруп келип атышат. Кичинекейибизди айтчубуз, мындай кезибизде. Канча жашыңарда токтоду эле ошо сен деле Нияз, сиздердин жигиттер канча жашыңарда баягы үйлөргө барууну токтотконсуздар? Ата энеңиз ай жөнөтүр үйдө дегенден баштап дейбиз. Үйгө барып 5-нчи класс, 6-нчы класс ошого чейин айттык го. Кичинекей кезиңерде ушу жарамазан айткан аябай кызыктуу болот, айтып койбочу. Ооба. Иттерден качып. Азыр кыздар деле кошулган. Бир уч конфет берип койсо сүйүнүп кетип коемсиң. Бизде айылда мисалы билип калчубуз кайсы үйгө киргенде эмне беришинчи. Ошол үйгө шашчубуз, ошол үйгө айтса экен деп батыракчы ошого жеткенгечи. Еще артыбызда дагы 5-6 группа бар да айылдынчы. Ошолордон алдын биз ошол үйгө жетип барып конфетине акчасына жаш кезибизди көл айтып калдык. Азыр демек чайканаларда айтасыздар. Азыр өзүбүздүн ошол иштеген Улуу Тоо деген чайканада иштейбиз.
ошол жерде жара. Күнүгө аш жемекенде. Чайханалар. Негизи ошондой болот го баягы. Кичинекей кезиңде айтып жүрө бересиң же Рамазан. Азыркы балдардыкы такыр башкача болуп калыптыр. Чак түштү эле. Уна токтотуучу жайларга келип, анан мындай момпосы берсе албай калат. Болгону акча сурашат. Ооба. Ошентип Жарамазандын да күчүн кетирип атышпайбы? Ал менчи туура эмес. Туура эмес. Анткени биз алар ошентип бергенде кийин бизди да жакшы кабыл албай коет да. Анан Жарамазан ошентип барып чоюлуп кетиши мүмкүн. Андыктан урматтуу бөбөктөр, колдон келсе ушундай Жарамазандын болгон текстин жаттап алып, кыргызча нукура, нака версиясын дебейин. Анан кийин ушундай жакшылап айтсаңыздар жакшыраак болмок, э? Азыр укмушко. Абышкалардан дагы өтүп башкача бир калоо тилектерди айтышат экен. Заманбап сөздөрдөн кошо калып. Мингениңиз Мерседес болсун, анан бирдеке деген ушундай заманбап баталар келип атыптыр, эми алар деле жакшы жактары бар. Анан кийин айталычы сиздер ошо чыгармачылыкка келип калдыңыздар, Жарамазанчылар эмес, ошо чыгармачыл инсан катары. Ар бириңиздерге мындай суроо бергим келип атат. Эмне үчүн ар бириңиздер өзүңүздөрдүн кесибиңиздерди тандап алдыңыздар? Сизден баштайлы. Мен актерскийде жаш кезимен кызыгып, андан кийин кичине да болсо кыргызымдын маданиятына салым кошсом деп искусство университетинде окуп жатам, актерский жактачы, актер драма жагында. Кудайга шүгүр, азыр кичине болсо да өнүгүп келатат. Мурда токтоп калган болчу. Мурда бир күчөп, андан кийин могул жакынга карата эле спектакльдер коюла баштап, азыр кайра күчүнө келип, кино жагы дагы, театр жагы дагы спектакльдер дагы астына өнүгүп келе жатат. Кудай буйруса бизге да жумуш башталат. Ооба, жакшы. Келиңиз музыка мугалиминен сурайлычы. Эмне үчүн ушул жакты тандадыңыз? Бул жакты тандаган себеби мен жаш кезимен балалыгымдан эле музыканы жакшы көрөм аябай. Атам музыкант өзүчү. Анан ошодон аккордеонду үйрөнүп, комузду үйрөнүп, ошодон кийин эле багытын музыкага каратып калганда башка нерсе тандай албай койдум. Анан кийин музыка мугалими болгондо да жакшы көрөсү. Анан бирөөлөргө үйрөткөндө. Айтып коюшатпы, баягы өнөрүң өлбөсүн десең, демек башкаларга да үйрөт калтырып кеттип аткан. Азаматсыз жана фольклорчу. Мен негизи кесибим айтсам, дастанчылык кесип меники. Эмне дегенде мен дастанчылык кесипти тандап алдым, себеби дегенде айтып кеткендей эле жашыман мектепте кароо сынактарга барып, дастан жанры боюнча дастандар айтып элдик кичи эпостарды ушул дастан азыркы учурда дастанчылардан айтсак аз десек болот да. Ошол дастан жанрын өнүктүрүү максатында буйруса быйыл маданият тарых жылына карата жакшы дастан боюнча конкурстарды уюштуруп жакшы өттү. Буйруса ушул Роза Аманова, Өмүрзак Кайыпов деген жакшы дастанчыларыбыз бар. Ошолордун жолун улап мен дагы дастанчы болсом деген каалоо тилектерим бар. Тилегим бар. Ишке ашсын. Ооба. Анан Нияз кантип ар биринин, ар бир жигиттин талантына кичине мүнөттөн көп болсок кантет? Жакшы болот. Мен ойлойм, үчөөңүздөр бир-бир чыгарманы аткарып берсеңер. Сиз мисалы актер болсоңуз, буйрук бересизби билбейм. Баягы сахнада тургандай болуп, э? Сиз болсо келиңиз, бир аз дастан айтып бересизби? Кыскача. Кыска, э? Убактыбызда. Бирок көп болгум келип атат таланттарына. Азаматсын. Негизи ырчы келгенде ырдачы керек, бийчи келгенде бийчи керек. Антпесе баягы өздөрүнүн бир нерсеси камдай калат. Тамакка туз жетпеген болгон сыяктуу эле. Немесе ашыктык арман ырларынан ырдап берейин. Жеңи жок акындын Көк сулуу деген бир жакшы чыгармасы бар, ошолорду ырдап берейин. Сырым демиген адамды мынча кыйнабай айттырбай билсең эмине. Кызыгам сиздей периге кыйналам чындап демиге. Кишини мынча чуркатпай таңгулдугун батын билсең эмине. Гүлгөндө гүлкүң күмүшү.
көрмесімгі үйтке түшіп жүрішім күндайым айтшегім үшін. Жүрдірім тақыр үзгім жоқ күйгізіп сүйім өтін. Жар кетсе күлкімдай күмешін, жару кергіздің күнісін. Жалыңға түшіп жүрішім беге жал-жалым айтшегім үшін. Жаныңдан алыс шыққым жоқ, болды жан қызып сүйім өтін. Бәрекелді. Браво. Получалар. Келіңіз әмі музыка. Мұғалімінен бірі чарма сұраналы. Сізден алы. Қысқа чарақ. Бір куплет. Бір куплетті дәпірін. Тамамында ойлап. Қайрылыс мен. Сабылып күнім сұз болып, санаға қалсам туш болып. Заматта саға жетсем дем, дасақында ұшқан құш болып. Заматта саға жетсем дем, дасақында ұшқан құш болып. Аппа қар басқан жер үсті, аязда келет көрішкен. Үч үш күн саға бұрынды да өзіңден келет бөлішкен. Үч үш күн саға бұрынды да өзіңден келет бөлішкен. Браво! Браво! Чоң рахмат! Танышыл айтып берейін? Актерский жақтан осы. Бұл жаға шығалсам ой, жа отырып айтып берейін. Отырып айтсаңыз, сайлай сон болды. Онда өсе, мас қойын деген танышылды айтып берейін. Мас қойын. Мас қойын. Сон болады. Герпенің туылған күнін белгілеген тойға қойын да келіп шақырылып қашты. Тойды арақ шарап, вино суды аяғып, достыры бір-бірін қинап, дуылдар ішіп жатышты. Бір уақытта қояны ұлтыру алып, итше өрген екен, итше өрген екен, бір уақытта көзі қайчылашып, арраң тұрды орнынан жығылу атып. Тетем үйгі деді, тілі бұлдырап. Деге, тавасын бейінді. Айтор күшінде соғылық қанша бұл жерде есі алу алғаның оңға? Анамдағы жақын арадаты қойды, арыстан жүрт деген кеп бар. Мұны есіңе ал, бекер ең талада жем болып жүрбе. Қоян бұға албады. Е, мас неме, қой деген қой ау, сейпылдап қиқырды. Арыстаның ем некен? Арыстаннан қорқ түмен бекен? Егер көзгіле танымен деп салайын. Мағал қан тип қаршы тұралады. Егерек болса, егерек болса, Африкасын айдайын жылаңадшы. Уудуға толған үйден қойын шыға жына жылынып, дарақтан дараққа ұрылып түнкі тоқойды ачуылап чаңқылдап баратты қойын. Арыстаныңды сойым. Бұл тоқойды андонды чоңын жеп қойым. Бұшы топта мастың қиқырығын ұғып, арыстан ойғын кетті. Шап қармап ченгеліне. Бұл кем ұрылды? Менің ченгеліме. Эй, арамген, сен баяғы қуыраған қойым білең. Баяғдан да мастың о көбетін. Ова, сіз айтып берейін, ұрсат етіңіз. Сіздің бақтыңыз үшін, сіздің алғаныңыз үшін, сіздің байлығыңыз үшін. Арыстандың жүрегі жиіп, андан ченгелін татты. Хамақтан чағымас қойын, харам құтылып сереңдеп қашты. Браво! Бір дағы демші қарбай бұл отырдық. Соным болды. Азамат, сіздер жігіттер, айуай таланты өкен сіздер. Ең башқасы көрінгөңіздер бар екен, көрінгөңіздер кемі өсін. Ардайым үшіндай чармашылықтың шыр жолына бағыт алып отқан екен сіздер. Чармашылықтың бейік чоқыларын бағынтыңыздар. Келіп, соның өнеріңіздерді тартулағаныңыздар үшін расшылық білдіреміз. Келіп тұрыңыздар. Чоң рахмат, таң үрті. Жақшы маңай тартуладыңыздар. Чоң рахмат. Рахмат.